Шебим, бүгүн 4-май болуп кетти. Жалал Абад Ак Батада мал базар бүгүн. Биякта соода үзүлдү, байкадыңар. Ушундай Ак Батанын саны баарын аралайлы биринчи. Саны, жылкы, барабагат баардыгын отдельно отдельно коюп киргизебиз, туугандар. Мына сануйга кирип алып, кой тарт. Койлор тартканга сануй тарт дегендер толтурат азыр. Эртең мененки саат 6:30, туугандар. 6:30. Саныйларды баштайлы. Канча болду ушул шептери? Чыгарып, катыным урушат. 80. Не, катыныңыз башка катынга барганыңызды көрүп калды. Не болду? Не, гангра жүрөсү баракка, оны неме жака барып алыптыр да. Омаш жакта жүрөт. Канча болду ушул? Ана акчаны тартайын. Аманды тартчы. Канча болду, айтпайсыңарбы? 80 болду. 80 тоголок болдубу? 80 болду, кетти. Болду. 80 болду. Малабы канча болду ошондо? Алабы чакан болгон окшойт, торпогу дадыл экен, жаныбар. Эгеси жок экен малабы. Эгесин таппадык. Себиң барсызбы? Жүрөсүзбү? Соода кайда болот, соода? Ошондо канча болот, канча болот ошондо? Эмел алигана. Бирок кызысың. Бирок алиги айткан сөзүмө мен кайтарбайм. 83 болот ошондо. 83 болот аде. Телевизорго чыгарат экен. Болду. Кайердин соодагерлери? Базар Кызылай. Базар коргон Кызылай соодагерлери мынакей. Даңгырлаткен. Содан даңгырлаткен. 83 миң берет атабыз, болбойт аданга. Эркек музоос. Ургач. Ургач өзү бир төрттү тууган. 5 литр сүтү бар. 83 миңге пока сатылбай атат. Ошол жерде сатылды окшойт бирдеке. Ал жөн эле өз ара эсеп китеп экен ал. Эчтеке сатылбай атыр, алынбай атыр. Соода ыраазак кызый турган маалында соода аз го. Бул канча санай берем ака буга? Буга 110 миң сом. 110 миң сом болду. Баягы кызыгында көрдүң, кызып атты. 110 миң сом. Мына торпогу дарыл экен да бунун. Эркек, бала, баласынан Эркек. тартсана баласын, эркек. Өзү боозбу? Өзү качып калган. Өзү качып калган. Кечкирээк. 110 миң болду. Мына торпогу өзү 50 миң. Өзү мына бооз. Мына коркпой эле бизден тартпастан мындай. Канча болду, канча жок бул? Канча болду? Миңге бербей койдум муну. 91 миңге бербей койдук. Өзү бооз. Төрттү тууду. Жок. Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы карында. 91 миңге берилбей калды, туугандар. Жаныбар алынып турду, мына 75-ке. 75 болду. Өтө кымбат базар. Өтө кымбат деңиз. Каратский. Каратский да бул. Этпи бул аба? Айтыңызчы, нече пул болду кунажын? 60 миң кеми бар болду аба. 60 миң кеми бар. Базар кандай, соода кандай? Базар зор. Базар зор. Жакшыбы, болду кыймылдап атабы? Болду, Кудай кааласа. Алижан. Хоп, Валижан саудагердин иштери жүрүшө берсин. Тартасыңар үчүн. Шундай. Тарт ошо. 5 жылыңыз канча болду ошондо? 31 миң болду. 31 миңге сатылбайт да пока. Сатылбайт да пока. Канча сатылат экен ошондо? Житча кошот экенсизби? Эгеси житча деп атат, эгеси. Ошо 5 жылдызын пулу калыптыр да? Кошосузбу? 500 кошо албайбыз биз. Болду, келдиңизби кенеш адреске? Болмай калат экен анан. Бар экен. 31 000 болду дейт, пока болбойт дейт. Ака, канча көрбөй атасың, ака? 48 500 берди. 48 500 бербей атаса. Татуу болот экен да бул. 48 500гө. 2000 сом кем 50 миңге берилбей экен да. Жарым. Жарым келише албай атасыңар. Кана, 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 кайсы жарым болду ошондо? Сатып берейинби? Мынау 29 берип атасыз, а? Эркек. Ургач. Бербей тур, анан кане бересизби ошого? Мына аз. 29. Жарым бердимби? Бербей тур, анан бересиз. Телевизорго тартасың. Ол биринчи каналга новостиден чыгасыз. 29,5га болсо берейин деп турат экен да. Жок туруп. Бирок сат. Каяктан? Ооба, кайсы канча болду? Кандай болду ошондо? 31 500. 31 500 ургачы. 31 500. 31 500гө. Жок, эй. Соода аяктап калыптыр да бир. Неме болот? Дагы бир 500 сом нарак бере калыптыр да. Бүтүп калды. 31 500 ушул торпокко берип атат экен. Ушул торпокко дагы соода кызып алды бирок. Жайлоо сезонунда ойлор дагы жайлоого чыгып бүттү уже. Нече пул бердиңиз, ака? Кайсы? Сатылба, сатылды. Канча? Бул эми кирип келди абы? Жок. Канчага алдыңар? Эми кирип келди десеңер. Бар, бар, ака. Сары торпок канча болду ошондо? 38. 38 000 сом эркек. 2000 сом кем 40 000 болду жаныбар. 38 000. Жүп сатат деп коет. Үстө, эй. Болбой. О, канча бердиңиз, ого? 43 000 сом көрсөтүп койчу торпокту. Кана, кана, кана. Мына, мына, мына. 43 000 сом берип койдуңуз. Берип койдум. Сиз дагы март экенсиз. Бербей атыр, бербей атыр бул. 43 000 сом берип бердиңиз. Жок, бул бербей атыр муну. Көп нерсе айтып атат. Коюң, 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 айтпең, айтпең. Телефон апты чоң болуп кетти азыр. 43 000 сомго пока сатылбай атат. Эти орто. Шейм, канча болуп кетти бул? Кандай болду? 55 деп турун. Болбойт деп. Ойлогонго жетпей тур да. 55 деп турасыз. 55 деп турушуңуз канчага сурап атыр? 49, 48 сурап атат. 50 болсо беребиз эми, ойлонам да. Ого. Ойлоруңуз дадыл экен бирок. Ойлорго шерик болсо арзый турган экен аба. Ата канчага сурады өзү башында? 50. 50 сурады. Кирбей туруп. Базарга кирбей туруп. Базарга кирбей туруп 50 сурады. Эми илешсе берип беребиз эми кайра. Эми ошо кишини издеп атам. Ошо кишини издеп атам. Сразу номерин алыш керек эле анын. Ушундай, бул базар, жинди базар ушундай. Көбүнө ыраазы болбой азырагына кайра беребиз. Мына жактан өтүп кетейин. Айланып тегеренип кайра салым жакка келип калдым го. Канча болду да, ака, ушуну айтып койбойсуз? Башка, башка. Башкабы? Эми бул эмес экен, ошиблись кетти. 59 болду экен ушул адам. Торпок ургачы. Энеси да ургачы. 59. Баласы биринчиси чынбы? 59 000. Ке соода болду, соода аяктап калыптыр бирок, бүтөйүн деп калыптыр. Ушу 500 сом, 1000 сом менен бүтүп кала тургандай. Мына чыгып атыр, мына тартып коеюн. 64 болуптур да. 64. Кунан чыкма болду беле бул? Кунан чыкма эле экен. Малдын баарына берип атам деп. Канча берди аба? Эмне болду? 103 көрүлбөдү да. Жаныбар. 103кө берилбей атат бул туугандар. Бересиңби? 20 литр сүтү бар экен. 20 литр сүтү бар экен, эки жолу сааганда. Музоосу дагы дарыл экен. Уй бир төрттү туугандай. Кебедесинен. 10 кило жем бериш керек, анан 20 литр. 103 000гө сатылбай атат бака, туугандар. Сатылганын издеп көрөйүн, сатылганын, алынганын бар бекен. 108ге алдыңызбы ушуну? 8ге алдым, наркы 105ке алдым. Наркы могу турганбы же наркы? Наркы турган да. Бул 108 болду, э? 108 болду. Эркекпи, жаныбар? Канча сүтү бар экен эми? Сүтү 5 литрдей сүтү бар. 5 литрдей сүтү бар, э? Жакшы баккан экен, э? Семиз, э? Наркысы 105. Бул 105 болуп тур. Могу торпогу дадыл экен да, кудай кааласа. Торпок өзү 105 болуп, кудай буюрса. Кудай буюрса, мына торпок өзү 105 болот. Дагы өзү дагы бир ушундай торпок кылып берсе, сабыр кылсак, пайда жакшы эле болот. 105. 105. Наркыларды билбейсизби, шеп? Жок, аларды билбейм. Буларды билбейбиз. Канча бере алат буга? Акыркылар болот экен да ушу. Шептер, ошондо канча болуп кетти бул? 110 миң болуп кетти. Дадыл болуп турам, а? Мону эртең менен байлап буулуп калмасын, а? Иштеп алып коюп, ютубка чыгабыз. 110 миңге каяка кетти ошондо? Ала Букага кетти дең. Шу балдар алды. Шу балдар алды. Кудай кааласа, Ала Букадан качат эми, а? Ала. О, өзүңөр барсыз. Кудай кааласа, Ала Букага кетти, Ала Букадан качып, ала торпоктор туйду эми. 110 миңге кетти. Хоп, тынч болгула, бар болгула. Иштерге ийгилик. Жакшы сүттүү, каймактуу болсун. Биякта шарака шарак, шарака шарак, шарака шарак. Банктагы алиги пул санаган аппарат эмне эле аты? Ошондой да, короче. Бул жана торпогу. Шептер канча болду ошондо, шептер? Шептер акча санаш менен занят. 95 болдубу? Кайсы? 65 миң. Ha, ошондой дең. Мынау пул 95 миң. Ha, пул 95 экен. Көп берип дең, ака? Ha, ошондой көп. Пул санап аткан тартып. Ha. Тиштен кайттыбы бул? Жок. Бешинчи баласы. Бешинчи баласы. 65 миңге бүттү ушул. 65 миң. Hı. 65 миң дейт. Арзан. Пайдасына беребиз сразу. Пайдасына беребиз. Канча болду бул? Хоп, тынч болгула. 65 миңге дейт. Ушундай базар бул. Ушундай жинди базар. Кимгедир везет, кимгедир никак не везет да.